Окуу жылында китеп окуу сынагы өткөрүлөт экен. Бул сынакты биз кошуналар менен өткөрүшүбүз керек экен. Мен ушул окуу куржунду Жунуш көчөсүндөгүлөргө тапшыргым келип турат. Жунуш көчөсүндөгү окуучуларыбыздан Айсонун апасы конокко кетип калыптыр. Анда эмесе Айсонун апасын тосуп алалы. Ооба, саламатсыздарбы? Саламатсызбы, келиңиз, кош келдиңиз. Мынакей, мен ушул окуу куржунду бүгүн ушу Жунуш көчөсүндөгү балдарыма тапшырганы турам. Айсона, келе кой. Айсона экөөңөргө тапшырып берем. Силер кошуна балдарыңарга ушундагы китептерден алып окуп, өзүңөрдүн түшүнгөнүңөрдү окуу күндөлүгүнө жазып, сүрөтүп тартып, кыскача баяндап келесиңер. Мынакей, кабыл алып коюңуз. Рахмат. Жакшы иш чара жүргүзүп аткан турбайсыңарбы? Кызым мектептен баргандан кийин, тарагандан кийин экөөбүз чогуу куржунду ачып, ичин көрөлү китептерди, кызым. Анда апасы, Айсонанын апасы кете берсин, биз сабагыбызды уланта берели. Мама, келгиле, жана эже берген, эже берип аткан силерге куржунду кел, ачабыз. Эмнелер бар экен? Мына, кызым, ал куржун. Мына, сонун, абдан сонун, жакшы куржун экен. Кел, ачып көрөлү. Мен сени күтүп аткам да, мектептен келгенден кийин чогуу ачалы деп. Кана, азыр экөөбүз чогуу ачып көрөлүчү, эмне бар экен бул куржунда? Кызыктуу китептер бар экен го. Келе, бирөөнү алалы. Сонун китептер бар экен. Келгиле. Мына, сонун жомок китептер бар экен. Кана, кызым, бирөөнү тандасаң. Мен «Баарын жеп койдук» деген жомокту тандайм. Мен, сен ушуну тандадыңбы? Мен дагы, мен өзүмө да бир китепти алып алайын. Мага да аябай кызык болуп атат бул китеп. Мен кармап тур. Азыр бул китептерди кайра Айтурганга алып барып берели. Макул. Жүр. Жасар, жакшы келгиле. Мына, келдик, биз силерге деген окуу куржунду алып келдик Айтурган экөөңөргө. Чоң рахмат, Айсона, чоң рахмат. Окудуңбу жомок? Ооба. Абдан сонун, кызыктуу жомоктор бар экен. Кызым сага келген турбайбы, окуу куралы. Рахмат. Атай, саламатчылык. Атай, мен сага окуу куржунун алып келдим. Мен бир кызыктуу китепти алып окудум, сен да оку. Рахмат. Чоң рахмат. Мына, жакшы китептер бар экен, жомок китептер. Ошо менен окуйсуңар. Биз да жакшы. Макул, анда биз кеттик. Тандап окуйлук, атай. Толгонай. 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 Саламатсыңар, кандайсыңар? Саламатсыңар, кандайсыңар? Толгонай, мына, мен окуу куржунун алып келдим. Биз ушул жактан, окуу куржунунан жакшы китепти тандап алдык. Силер дагы ушул жактан жакшы, өзүңөргө жаккан китепти, жомокторду алып окугула. Жакшы окугула. Рахмат, окуйбуз биз дагы. Кызым, кечээ окуу куржунунда көп жомок китептер келбеди беле? Сен ошолордун арасынан тандадыңбы? Ооба, мен тандадым. Бурула Сакеева «Кубулуу» деген жомогун тандадым. Тайэне, сизге окуп берейинби? Кана, кызым, окучу, көрөлү, кандай жомок экен. Жыш токойдун этегинде, чоң суунун боюндагы үбөлөнүп чириген эски дүмүрдү паниктеген кумурска жашаган экен. Ал күжүрмөн, өтө эмгекчил болгондуктан, бир күнү да иштебей, бош карап олтурчу эмес. Дүмүрдүн үстүнө түркүн гүлдөрдүн уругун айдап, адатынча дал ортосуна күн караманын бир даанын олтургузчу. Күн караманын табактай бетинде бажырайып ачылган сапсары гүлү күндү ээрчий карап, теңселип көз жоосун алат. Гүлдөр өсүп, чоңоюп, айлананы жыпар жытка. Бөлүш. Кумурска иштеп иштеп чарчаганда, күн караманы бетине чыгып алып, айлана тегерегине кошуналары менен көз салып, эс алып отурганды жакшы көрчү.